Экинчи бап түштүк. Ак аазуу кемеден Сан-Францискодо түштү. Оозу ачылып калды. Ал күч кубаттуулукту аң сезимсиз түрдө кудайлар менен байланыштырчу. Ак адамдар Сан-Францисконун тайгалак тротуарында бараткандай кудуреттүү сыйкырчу сезилген эмес. Баягы жыгач үйлөр жок. Туш тарапта заңгыраган имараттар, көчөлөрдө коркунучтуу нерселер, тыраш манкелер, кареталар, автомобилдер, зор фургондорго чегилген чоң аттар толтура экен. Алардын арасында ак аазууну, коңгуросу, чаңырган үнү менен коркуткан коркунучтуу трамвайлар да көп экен. Анын чаңырганы түндүктүн токойлорунда кезикчү сүлөөсүндүкүнө окшоп кетти. Мунун баары күч кубаттуулуктан кабар берип турду. Ушунун баарынан бардык нерсеге өкүмдарлык кылган кудуреттүү адамдын бар экени сезилип турду. Ак аазуу таң калганынан дендаруу болуп калды. Бир жагынан апкаарыды. Баягы күчүк кезинде жапайы түндүктөн боз кемчеттин айылына келгендей өзүн бир байкуш сезип турду. Анан да кудайлардын көптүгүн айтпайсыңбы? Алардын көптүгүнөн ак аазуунун башы айланып калды. Көчөнүн ызы чуусунан кулагы бүтүп, кымкуут кыймылдан улам эмне кыларын билбей калды. Ал кожоюнуна көз каранды экенин мурункудан да корч сезип, андан калып калбасам экен деп жан талашып ээрчип баратты. Шаар жаман түштөй болуп, ак аазуунун эсинен чыкпай, көпкө чейин түшүнө да кирип жүрдү. Анан кожоюну аны багаж жүктөгөн вагондун бурчуна, чемодандар менен сандыктардын арасына чынжыр менен байлап койду. Мында бир жоон кудай бар экен. Ал баарын башкарып, сандыктар менен чемодандарды алып кирип, калдырата жылдырып, биринин үстүнө бирин жыйып, же башка кудайлар тосуп алып жаткан эшикти көздөй ыргытып жатты. Кожоюну ак аазууну ушул кайнаган тозоктун ичине таштап кетти. Андай болбосо да кожоюндун буюмдары жанында турганын көргөнчө ага ушундай сезилди. Көрөөрү менен аларды кайтара баштады. Маалында келдиңиз, деди баягы жоон кудай. Уидон Скотт 1 сааттан кийин келгенде. Бул ит чемодандарыңызга тийгизбей койду. Ак аазуу вагондон чыкты. Дагы оозу ачылып калды. Баягы коркунучтуу шаардан дайын жок. Ага вагон туш-туш тарабынан шаар курчаган үйдөгү бөлмөдөй сезилген эле. Бирок 1 сааттын ичинде шаар жок болуптур. Ызы чуудан да дайын жок. Аяк алдында күн өстү, бейкут өлкө туруптур. Бирок таң калып турганга убакыт жок болчу. Ак аазуу кудайларды коштоп жүрчү. Бардык укмуштарга көнгөн сыяктуу эле буга да көндү. Аларды карета күтүп туруптур. Кожоюнга бир аял менен бир эркек келди. Аял колун созуп, кожоюнду моюндан алды. Бул душман экен. Уидон Скотт дароо анын кучагынан чыгып, ыркырап, кутуруп кеткен ак аазууну кармап калды. Коркпоңуз апа, деди Скотт, ак аазууну тынчтандырып жатып. Бул сизди мага кол салды деп ойлоду окшойт. Эч нерсе эмес, бул баарын тез эле түшүнөт. Мен эми ага чейин уулумду ити жок кезде гана эркелете алат турбаймынбы? Деп күлдү миссис Скотт, коркконунан кубара түшсө да. Ал дагы ыркырап, түгү тик туруп, өзүнөн көзүн албай турган ак аазууну карады. Бул баарын тез эле түшүнөт, көрөсүз го, тез эле түшүнөт, деди Скотт. Ал ак аазууну эркелетип турду да, биротолу тынчтанган соң катаал үн менен кыйкырды. Жат, сага айтып атам. Ак аазууга бул сөздөр тааныш болгондуктан бир аз ыргылжың болгону менен буйрукту аткарды. Келиңиз апа. Скотт ак аазуудан көзүн албай туруп колун созду. Жат, деп дагы бир кыйкырды. Жат. Ак аазуу ыркырап туруп баратып кайра отурду да бейтааныш кудайлардан көзүн албай карап турду. Бирок аял да, анын артынан кучакташкан эркек да кожоюнга жамандык кылышкан жок. Кожоюн менен бейтааныш кишилер буюмдарды тырышманкеге салышты да ага отурушту.
Ак аазуу аларды ээрчип, кээде аттарга жакын барып, зуулдатып алып бараткан кожоюнга зыян келтиришиңерге жол бербейм деп эскертип баратты. 15 мүнөттөн кийин тырышманке таш дарбазадан өтүп, учтары тырмалдашкан кою орех бадалы өскөн аллеяга кирди. Аллеянын эки тарабы ар кайсы жеринде чоң дуалдар өскөн шалбаа экен. Шалбаанын тегизделген көк чөбүн күнгө күйгөн алтын түстүү тала кыюулап, андан ары адырлуу жайыттар башталат экен. Аллеянын аягындагы дөңсөөдө узун верандалуу көп терезелүү үй турду. Бирок булардын баарын караганга ак аазуунун чамасы болгон жок. Тырышманке аллеяга кирери менен эле ачуусу келгенинен көздөрү жана түшкөн бир овчарка качырып сала берди. Ак аазуу кожоюнунан бөлүнүп калды. Адаттагыдай түгү тик тура түшүп, эскертпестен туруп тигини тамактан алып кетейин деп барып токтоп калды. Чочоюп отурду да бир аз мурун жарып салайын деген немеге тийгиси келбей турду. Анткени ал канчык эле. Ал эми анын тукумунун заңы боюнча ага тийүүгө болбойт. Ак аазуу үчүн канчыкка кол салуу өз инстинктине каршы чыгуу менен барабар болмок. Ал эми канчыктын инстинкти башкача эле. Канчык болгондуктан анда жогорудай инстинкт жок болчу. Бир жагынан жапайы түндүктөн, өзгөчө анын мына бул карышкырга окшогон тургунунан коркту. Овчарка үчүн карышкыр өчөгүшкөн эски душман болчу. Анткени ал байыркы заманда эле ата-бабалары кой кайтара баштагандан тартып короого кол салчу. Ошондуктан ак аазуу кармаштан баш тартып отурары менен овчарка качырып сала берди. Ак аазуу тигинин курч тиштери азыр даалысына бата түшөрүн билип ыркырады. Бирок баары бир аны капкан жок. Болгону кетенчиктеп, аны айланып өтмөк болду. Бирок канчык баары бир өткөрбөй койду. «Кет, Колли!» деп кыйкырды тырышманкедеги бей тааныш киши. Уидон Скотт күлүп жиберди. «Эч нерсе болбойт, ата. Бул ага жакшы сабак болот. Ал көп нерсеге көнүш керек. Дароо көнө берсин. Ал бир айласын табат». Тырышманке кете берди. Колли болсо ак аазуунун жолун тороп турду. Жолдон чыгып, шалбаа менен айланып өтмөк болду эле, тиги туурадан чыгып, кайра туруп калды. Кайра бурулуп, аркы шалбаага салды эле, ал жерден өткөрбөдү. Тырышманке болсо кожоюнду алып кетип баратты. Мына эми дарактардын ичине кирип, көрүнбөй кала турган болду. Жагдай кыйын болуп калды. Ал дагы бир жолу айланып өткөнгө аракет кылды, бирок тиги артынан калбай койду. Ошондо да ал катуу баратып артка бурулду да тигини даалысы менен сокту. Бул анын далай жолу сыноодон өткөн уруш ыкмасы болчу. Овчарка да катуу келаткандыктан жыгылгандан кийин да күү менен бир нече жолу аласалап кетти. Токтогонго аракет кылып жерди чапчып, ыза болгонуна чыдабай каңшылап ийди. Ак аазуу күтүп турган жок. Жол ачык эле. Ал эми анын каалаганы ушул болчу. Овчарка ажылдап үрүп артынан түштү. Ак аазуу эми түз салды. Ал эми чуркаганга келгенде ал овчарканы окутуп коймок. Тиги ажылдап үрүп, секирген сайын чымырканып жатты. Ак аазуу болсо ээн эркин зымырап баратты. Ак аазуу үйдү айлана берип, эшиктин алдына токтогон тырышманкеден ээси түшүп жатканын көрдү. Ушул учурда ага кайра кол салышканы жатканын тойду. Шотланд тайганы аны көздөй учуп келаткан экен. Ак аазуу дароо токтоп, камына албай калды. Аңгыча тайган капталдан келип бир тийди. Күтөөсүз соккудан ак аазуу ала салып кетти. Тура калганда түрү бир укмуштай эле. Кулактары коошурулуп, оозу мурду дирилдеп, азуусу тайгандын тамагына жетип жетпей шак эте түштү. Кожоюн аларды көздөй чуркады. Бирок ал алыс болгондуктан тайганды Колли гана сактап калды. Ал ак аазуу тигини секирип барып, тамактан алып кетээрде келип калды. Колли учуп келип бир тийди. Бул жапайы түндүктөн келген неменин жанагынтип кумга ала салдырып,
Анан да жеткирбей кетиши аны ыза кылып, жек көрүүсүн ого бетер күчөтүп ийген эле. Тайганга атырыла бергенде туурадан келип тийген овчарка аны экинчи жолу ала салдырды. Жетип келген кожоюн ак аазууну кармап калды. Тигилерди болсо атасы чакырып алды. Арктикадан келген байкуш карышкырды жакшы тосуп алышты, деди Скотт, ак аазууну жоошутуп жатып. Бул өмүрүндө бир жолу ала салган эле. Мында болсо заматтын ортосунда эки жолу ала салдырышты. Тырышманке ары кетип, үйдөн башка бейтааныш кудайлар чыгышты. Айрымдары обочо турушту. Бирок эки аял келип, кожоюнду мойнунан кучакташты. Ак аазуу мындай душманчасынан жасалган аракетке бир аз көнүп калды. Ал кожоюнга залал келтирген жок. Анан калса, тигилердин үнүнөн эч кандай коркунуч да сезилбеди. Бейтааныш немелер ак аазууга жакындай эле дешти эле, ал ыркырап койду. Кожоюн да анын эскертүүсүн ырастады. Ак аазуу бүрүшүп, ээсинин бутун актады. Тигил болсо аны башынан сылап, жоошутуп жатты. «Дик, ордуңа бар!» деген буйрукту уккан Тайган тепкич менен чуркап чыгып, верандага жатып калды. Бирок дагы эле ыркырап, чоочун немеден көзүн албай турду. Аялдардын бири Коллини мойнунан кучактап, сылап-сыйпап эркелете баштады. Бирок Колли дагы эле тынч албай, карышкырдын дагы эле кетпей турганына жини келип, «Бекер кылып жатасыңар» дегендей кыңшылап турду. Кудайлар верандага чыгышты. Ак аазуу ээсинен калган жок. Дик ага ыркырады эле, ак аазуу да ага жалын дүгдөйтө жооп берди. «Коллини ичкери алып кирип кеткиле, а бул экөө уруша берсин», деди Скоттун атасы. «Урушкандан кийин дос болуп калышат. Анда өзүнүн достугун көрсөтүш үчүн ак аазуу Дик өлгөндө өкүрүп туруш керек», деп күлдү ээси. Атасы ишенбегендей адегенде ак аазууну, анан Дикти, акырында уулун карады. «Сен?» Уидон башын ийкеди. «Туура. Дик 1 мүнөттөн, ашып барса 2 мүнөттөн кийин тиги дүйнөгө кетет». Ал ак аазууга бурулду. «Жүр, карышкыр. Үйгө Коллини эмес сени алып кириш керек экен». Ак аазуу тепкич менен айлап чыкты да, куйругун чыгарактатып, веранда менен баратып, Диктен көзүн алган жок. Жана ар кандай көтөөсүз нерселерге даяр болуп турду. Бирок коркунучтуу деле нерсе жок экен. Бөлмөгө кирген соң баары бир сактанып, булуң бурчту карап чыкты. Анан ыраазы болгондой ээсинин аяк алдына жата кетти да, айланасын карап, аңдып тургандай сезилген коркунучтуу нерселер менен тура калып кармаша кеткенге даяр турду. 3 бап. Кудайдын ээлиги. Ак аазуу табиятынан ийкемдүү болчу жана көп жерде болгондуктан ыңгайлашуунун маанилүү жана зарыл экенин билчү. Ал судья Скоттун Сиерра Виста деген ээлигиндеги жашоого да тез эле көнүп кетти. Иттер менен башка оолуттуу чыр-чатак болгон жок. Түштүктөгү иттер мындагы кудайлардын мыйзамдарын ага караганда жакшыраак билишчү, жана кудайлар аны үйгө киргизгенден кийин эле алар унчукпай калышты. Буга чейин Колли менен Дик карышкырды көрүшкөн эмес, бирок кудайлар алып келгенден кийин алардын эркине баш ийүүдөн башка айла жок эле. Дик адегендей бир аз чоочуркап жүрдү, бирок көп өтпөй эле ак аазууга Сиерра Вистанын менчиги катары карап көнүп калды. Эгер Дикке койсо, экөө достошуп кетмек. Бирок ак аазууга достуктун кереги жок болчу. Ал иттерден жайына коюшун талап кылды. Өмүр бою кандаштарына кошулбай, өзү жалгыз жүргөн неме өзүнүн көнүмүш адатын бузгусу келген жок. Дик тийишип да жатканда ал аны ыркырап кууп ийчү. Ал түндүктө жүргөндө эле кожоюндун иттерине тийбеш керектигин аңдаган жана аны мында да унуткан жок. Өзүнчө болгонго аракет кылып, Дикти эч көзгө илбей койгон соң, тиги байкуш ак көңүл ит
карышкыр менен достошуу үчүн жасаган аракетин токтотуп, ага аткананын жанындагы маамы сыяктуу карап көңүл бурбас болду. Ал эми Коллинин жөнү башка эле. Ал кудайлардын карышкырды үйдө калтырышына макул болгону менен аны жөн койгусу келген жок. Карышкыр менен анын тууган туушкандарынын өз ата-бабаларына каршы жасаган сансыз кылмыштары анын эсинде турду. Алардын короого кол салгандары бир күндө, ал турсун бир муунда да унутулбайт. Алар өч алууга чакыра берет. Колли ак аазууну үйгө киргизген кудайлардын эркине каршы чыга албаганы менен акырын кылгылыкты кыла берди. Алардын ортосунда канча кылымдардан бери келаткан кастык бар эле. Колли болсо муну дайыма ак аазуунун эсине салып турду. Ошентип Колли жыныстык артыкчылыгынан пайдаланып, ак аазууга асылып куугунтуктай берди. Коллиге кол салууга инстинкт жол бербегени менен анын асылганына кайдыгер кароодо мүмкүн эмес болчу. Овчарка асылганда ак аазуу анын курч тиштерине калың жүндү далысын тосо берип, сабыр кылып, чыдап, айлана басчу. Бирок бул кээде тиги болбой эле арткы аяктарына асылганда уятты коюп, тезирээк качканга туура келчү. Бирок көп учурда ак аазуу калбаат кебетесин буубай сактачу. Мүмкүн болушунча аны көзгө илбей, өзү да анын көзүнө илинбегенге аракет кылып, аны көргөндө же жакындап келатканын туйганда ордунан туруп кетип калчу. Мында ак аазуу үйрөнө турган нерселер көп болчу. Түндүктөгү жашоо бул жердегиге караганда жөнөкөй болчу. Баарынан мурун үйдүн ээси менен таанышууга туура келди. Бирок бул ал үчүн жаңылык эмес болчу. Митса менен Клокуч боз кемчетке таандык болуп, ал таап келген этти жеп, отуна жылынып, анын төшөгүн жамынып жатышкан сыяктуу эле Сьерра Вистанын жашоочулары да ак аазуунун ээсине таандык болчу. Бирок мында да көптөгөн айырмачылыктар бар болчу. Сьерра Виста боз кемчеттин вигвамына караганда алдаганча чоң эле. Ак аазуу мында көптөгөн адамдарга туш болду. Сьерра Вистада судья Скотт аялы менен бар эле. Кожоюндун эки карындашы Бет менен Мэри бар болчу. Анан кожоюндун аялы Элис менен балдары 6 жашар Уидон менен 4 жашар Мот турушчу. Булар тууралуу ага эч ким айтып бере алмак эмес, жана ал өзү да адамдардын туугандык байланышын түшүнчү эмес, жана түшүнө да албас эле. Бирок андай деген менен бул адамдардын баары кожоюнуна таандык экенин ал тез эле аңдады. Анан алардын жүргөн турганын байкап, үндөрүн тыңдап отуруп, алардын ар биринин кожоюнга канчалык деңгээлде жакын экенин, кожоюн аларга кандай мамиле кылаарын ажырата баштады. Ак аазуу да жаңы кудайларга ушуга жараша мамиле кылып, кожоюн жакшы көргөндөрдү жакшы көрүп, кожоюн үчүн кымбат болгондорду колунан келишинче коргой турган болду. Кожоюндун балдары ушундай болчу. Ак аазуу өмүр бою балдарды жек көрүп келген. Алардын колдорун жек көрүп, бир жагынан коркчу. Анткени баягы индеец айылындагы балдардын таш боордугу менен мыкаачылыгы эсинен кетчү эмес. Уидон менен Мот биринчи жолу келгенде ыркырап, көзү жалтылдай түшкөн. Кожоюну бир муштап, катуу кыйкыргандан кийин ак аазуу алардын эркелеткенине көнүүгө мажбур болду. Кичинекей колдор эркелеткенде токтобогон ырылдаганы бара-бара жумшарды. Кожоюндун баласы менен кызы эч залал келтирбей тургандыгын сезген соң өзү эле сылата турган болду. Бирок ак аазуу баары бир сезимин билдире алчу эмес. Ал кожоюндун балдарына айласы жок баш ийип, алардын асылганына араң чыдачу. Өтө эле тажатып жибергенде акырын туруп кетип калчу. Бирок көп өтпөй эле Уидон менен Мот ага жагып калды. Бирок мунусун дагы эле тигилерге билдире албай жүрдү. Ал эч качан балдарга өзү келчү эмес, бирок эми качпай, алардын келишин күтүп турчу.
Анан чоңдор балдарды көргөндө ак аазуу жыргай түшөрүн, кетип калса маанайы суз боло түшөрүн байкап калышты. Ал көп нерсени үйрөндү жана мунун баарына убакыт керек болчу. Анын оюнча балдардан кийин судья Скотт турчу. Мунун эки себеби бар эле. Биринчиден, кожоюн аны өтө баалачу. Экинчиден, судья Скотт өтө токтоо адам болчу. Ал верандада гезит окуп отурганда аяк алдында жатканды сүйчү. Теги болсо ак аазууга карап же анда-санда сүйлөп койгону менен көп тажатчу эмес. Бирок кожоюн үйдө жокту гана ушундай болчу. Ал келгенде ак аазууга андан башка эч кимдин кереги жок болуп калчу. Ак аазуу үй бүлөнүн бардык мүчөлөрүнө сылатып, сыйпатып, эркелегени менен эч кимди кожоюнундай сүйчү эмес. Эч кимге кожоюн сылагандагыдай назик ырылдачу эмес. Скоттун туугандары канча аракет кылышса да, эч кимесинин колтугуна башын каткан жок. Ал Уидон Скоттко гана ушинтип толук ишенип, баш ийип, баш оту менен берилгенин билдирчү. Чынын айтканда, үй бүлөнүн башка мүчөлөрү ал үчүн кожоюндун менчиги гана болчу. Мындан тышкары ак аазуу үй бүлө мүчөлөрү менен кызматкерлердин айырмасын тез эле билди. Кызматкерлер андан коркушчу. Ал болсо кожоюндун менчиги деп тигилерге тийчү эмес. Алар менен ак аазуунун ортосунда бейтараптыктан башка эч нерсе жок болчу. Алар Клондайктагы Мэтт сыяктуу эле кожоюн үчүн тамак жасап, идиш аяк жууп жана башка ар кандай иштерди кылышчу. Кыскасын айтканда, алар мындагы чарбанын ажырагыс бөлүгү болчу. Ээликтин сыртында да ак аазуу үйрөнө турган нерселер көп болчу. Кожоюндун ээлиги чоң болгону менен баары бир чеги менен бар эле. Сиера Вистанын жанынан чоң жол өтчү. Андан ары башка кудайлардын ээликтери, көчөлөр менен жолдор башталчу. Алардын жеке ээликтери тосмолордун артында болчу. Мунун баары сансыз мыйзамдар менен башкарылып, ак аазуунун жүрүм туруму ошолорго жараша болчу. Ал кудайлардын тилин билбегендиктен, бул мыйзамдар менен өз тажрыйбасынын негизинде гана таанышчу. Киши мыйзамдарынын бирине тушукмайынча инстинктине таянчу. Бир нече жолу тушуккан соң, ал мыйзамды түшүнүп, аны экинчи бузчу эмес. Ак аазууга барынан да кожоюндун кыйкырганы менен жазалаганы катуу тийчү. Кожоюнун баш оту менен берилип сүйгөндүктөн анын кичине катаалдыгы боз кемчет менен сулуу смиттигинен да катуу сезилчү. Алар сабаганда денеси ооруган менен эч кимге баш ийбеген руху кайнап турчу. Мунуку болсо урганга деле окшобогону менен таасирдүү болчу. Анын назары болгону менен ак аазуунун сай сөөгүн сыздатып ийчү. Чынын айтканда, кожоюн аны сейрек учурларда эле жазалачу. Ак аазууга анын үнү эле жетиштүү болчу. Өзүнүн туура же ката иш кылып жатканын ошого карап эле билчү. Анын үнү багытты аныктай турган, жаңы өлкө, жаңы жашоо менен таанышууга жардам бере турган компас болчу. Түндүктө колго үйрөтүлгөн жалгыз жаныбар ит болчу. Башкалардын баары жапайы болгондуктан, алы жеткен иттин мыйзамдуу оожосу болоор эле. Ак аазуу мурун анга көп чыгып жүрчү жана түштүктө баары башкача экенин билчү эмес. Ал буга Санта-Клара өрөөнүнө келгенде эле ынанды. Бир күнү эрте менен үйдүн жанында жүргөн. Бурчтан чыгып эле тоок канадан качып чыккан бир тоокко туш болуп калды. Албетте, аны жегиси келип кетти. Эки секирик тиштердин шакылдаганы, тооктун чырылдаганы угулду да, тентек тооктун иши бүттү. Тоок абдан семиз, даамдуу экен. Ак аазуу жаланып жуктанып, бул жакшы оокат экен деп калды. Ошол эле күнү аткананын жанынан дагы бир тоок жолугуп калды. Бирок аны атчылардын бири ажыратмакчы болду. Ал ак аазуунун кыялын билбегендиктен чыбык менен коркутту. Бир ургандан кийин эле ак аазуу тоокту кое берип тигиге асылды. Аны чыбык менен эмес, таяк менен токтотуш керек эле.
Секиргендеги экинчи чапканды ал тоготуп да койгон жок. Атчы кыйкырган бойдон көкүрөгүнө асылган иттен улам чалкасынан кетти да чыбыгын таштап колу менен тамагын басып калды. Натыйжада тегинин билеги шылынып калды. Атчынын жүрөгү түшүп калды. Ал ак аазуунун каарынан да үрбөстөн, ыркырабастан туруп, унчукпай кол салганына катуу таң калды. Кан аккан колун бети менен мойнунан албастан сарайды көздөй кетенчиктеди. Колли келбегенде анын иши чатак болмок. Колли баягыда Дикти сактап калгандай да, аны да куткарып калды. Овчарка арылдаган бойдон ак аазууга бир тийди. Ал ишенчи кудайларга караганда акылдуураак болуп чыкты. Ал бекеринен шектенбептир. Оору баары бир оорулугун кылбадыбы? Атчы атканага кирип кетти. Ак аазуу болсо кутуруп кеткен Коллинин корч тиштерине бирде далысын, бирде экинчи далысын тосуп кетенчиктей берди. Бирок тиги көнүмүш адаты менен чектелген жок. Анын жаалы күчөп бараткандыктан ак аазуу акыры уятты коюп талаага качып кетти. Ал тоок жегенин коет, деди кожоюн. Бул үчүн мен аны кылмыш үстүнөн кармашым керек. Кылмыш 2 күндөн кийин болду. Бирок мындай болоору кожоюндун оюна да келген эмес. Ак аазуу тоок кана менен анын ичиндеги тоокторду байкап жүрдү. Кечинде тооктор түнөөгө кирген соң өткөндө алып келип, жийип коюшкан тактайлардын үстүнө чыкты да, андан тоок кананын чатырына секирип өтүп, андан тоок кананын коросуна түштү. Анан тоокторго кыргын салып кирди. Эртең менен верандага чыккан кожоюн атчынын мууздалган 50 тоокту чөпкө катарынан тизип койгонун көрдү. Скотт адегенде таң калып, анан суктанып ышкырып жиберди. Ак аазуунун болсо айыптуу болгондой же уялгандай түрү көрүнбөйт. Тескерисинче кыйратып койгондой болуп турат. Анан кожоюндун оозу жыйрыла түшүп, тиги жайдар кылмышкерге кыйкырып кирди. Анын үнүнөн каарданганы туюлду. Ал эле эмес ак аазууну муштуму менен бир коюп, тумшугун өлгөн тоокторго тыкты. Ушундан кийин ак аазуу тоокторго тийбес болду. Мунун мыйзамга каршы келээрин түшүндү. Көп өтпөй эле кожоюн аны тоокканага алып барды. Тирүү тоок алдынан чыга калганда баса кала жаздады. Бул табигый нерсе эле, бирок аны кожоюндун үнү токтотту. Алар тоокканада жарым сааттай болушту. Ак аазуу сокур сезимине алдырып, тоокту баса калайын деген сайын кожоюндун үнү аны токтотуп жатты. Ошентип, ал дагы бир мыйзамды өздөштүрдү да, тоокканадан чыга электе эле тоокторду байкабай турган болду. Кыныккан ит тыныкпайт. Судья Скотт уулу эрте мененки тамакта ак аазууну үйрөткөнүн айтып берген соң, башын чайкап ушундай деди. Тоокканага кирип, кандын даамын татып калгандан кийин ал кайра көңүлсүз башын чайкап койду. Бирок Уидон Скотт буга макул болгон жок. Билесизби, эмне кылам? Деди ал акырында. Мен ак аазууну бир күн тоокканага камап коем. Тооктор эмне болот? Деп каршы чыкты атасы. Мындан тышкары, деп улантты уулу. Ар бир өлгөн тоокко $1,000 берем. Анда утулса атама кандайдыр бир жаза бериш керек, деп кийлигише кетти Бет. Ага эжеси кошулуп кеткен соң, отургандардын баары бул сунушту колдошту. Судья Скотт да башын ийкеп макул болду. Болуптур. Уидон Скотт бир аз ойлоно калды. Эгер ак аазуу кечке чейин тоокторго тийбесе, анын тоокканада өткөргөн ар бир 10 мүнөтү үчүн сотто өкүм чыгаргандай оолуттуу үн менен салтанаттуу түрдө ак аазуу, сен мен ойлогондон да акылдуу экенсиң, деп айтасыз. Үй бүлө мүчөлөрүнүн баары бекинип алып аңдый башташты. Бирок алар күткөндөй болгон жок. Ак аазуу ээси тоокканадан чыгып кетери менен жатып уктап калды. Ойгонгон соң тепшиге барып суу ичти. Тоокторду карап да койгон жок. Алар ал үчүн жок сыяктуу эле. Саат 4-тө көөлөнүп келип, тооккананын чатырына секирип чыкты да, андан ары жерге секирип түшүп,
үйдү көздөй кетип калды. Ал жаңы мыйзамды өздөштүрүптүр. Судья Скотт ыраазы болуп, верандага чогулган үй бүлө мүчөлөрүнүн алдында салтанаттуу үн менен: "Ак Аазу, сен мен ойлогондон да акылдуу экенсиң", деп 16 жолу айтты. Бирок мыйзамдардын ар түрдүүлүгүнөн улам Ак Аазу жаңылыштык кетирип, көп уят болуп жүрдү. Акырында башка кудайларга тиешелүү тоокторго да тийбеш керектигин түшүндү. Мышыктар, коёндор жана үнтүктөр да ушундай эле. Чынын айтканда, бул мыйзам менен таанышкан соң, анда тирүү жандыктардын эч бирине тийбеш керек турбайбы деген ой калды. Шаалбаадагы бөдөнөлөр аяк алдында кылы кыйшайбай учуп кетип жүрдү. Ак Аазу бүткөн бою калтырай түшсө да өзүн токтотуп жүрдү. Ал кудайлардын эркине баш ийди. Бирок бир күнү Диктин шаалбаада бир коёнду кууп калганын көрдү. Кожоюн муну көрсө да кийлигишкен жок. Ал турсун Ак Аазуну тукуруп да койду. Ошентип, ал жаңы мыйзамдын коёндорго тиешеси жок экендигин билди да акырында толук өздөштүрдү. Үй жаныбарлары менен тынч жашаш керек. Дос болбосоң да бейтарап болууга тийишсиң. Ал эми адамга баш ийбей, жапайы жашаган тыйын чычкан, бөдөнө жана коён сыяктуу жаныбарлар ар бир иттин мыйзамдуу олжосу болуп саналат. Кудайлар колго үйрөнгөн жаныбарларды гана коргоп, алардын касташуусуна жол беришпейт. Алар өзүнө баш ийгендердин жашоосу менен өлүмүн өздөрү билет. Жана бул бийлигин катуу коргошот. Санта-Клара өрөөнүндөгү жашоо түндүктөгүдөй жөнөкөй эмес эле. Цивилизация Ак Аазудан баарынан мурун өзүнөн өзү башкара билүүнү жана жөргөмөштүн желээсиндей билинбей чырмаган, ошол эле учурда болоттой бекем токтоолукту талап кылды. Мындагы жашоо миң түрлүү болуп, Ак Аазу анын ар бирине туш болуп жүрдү. Мисалы, Сан-Хосе шаарында кожоюндун тырышманкесин ээрчип жүргөндө же кожоюнду күтүп көчөдө турганда жашоонун зор агымы жандап өтүп, өз мыйзамдарына дароо ыңгайлашууну тынымсыз талап кылып, табигый умтулууларын басууга мажбур кылчу. Шаардан салаңдап эт иленип турган касапканаларды көрчү. Бирок аларга тийүүгө болбойт эле. Кожоюн кирген үйлөрдөгү мышыктарга да тийүүгө мүмкүн эмес эле. Туш тараптан ыркыраган иттер менен урушканга да болбойт эле. Мындан тышкары, тротуардан ары бери өткөн сансыз адамдар да ага кызыга беришчү. Алар атайын токтоп, Ак Аазуну бирине бири көрсөтүп, ар тарабынан карап, баарынан жаманы кармалаптай жиберишчү. Чоочун колдордун эркелеткенине чыдоого туура келчү. Бирок Ак Аазу да эми сабырдуу болуп калды. Ал эми баягыдай тартынбай, бейтааныш кудайлардын мамилесине сыр алдырбай жооп берчү. Алардын кичипейилдигине кичипейилдик менен жооп берчү. Бирок алар баары бир Ак Аазудан чочулап, өтө жакындай алышчу эмес. Аны башынан сылагандар өз ээрдигине ыраазы болуп кете беришчү. Бирок Ак Аазу үчүн баары эле оңой болгон жок. Кожоюндун тырышманкеси Сан-Хосенин тегерегиндеги кыштактардан өтүп баратканда жолдогу балдар таш менен урушчу. Ак Аазу аларды кууп жеп, жарып таштоого болбой тургандыгын билчү. Айла жок. Сокур сезимин араң басып, карманчу жана ушинтип жүрүп кадимки итке айланып баратты. Бирок андай деген менен Ак Аазу адилеттик жана калыстык деген эмне экенин билбесе да, мындай жагдайга нааразы болчу. Ар бир тирүү жанда кандайдыр бир деңгээлде адилеттик сезими боло тургандыктан тиги балдардан коргонууга уруксат беришпегенине ичи күйчү. Бирок өзүнүн кудайлар менен түзгөн келишиминен улам кудайлар аны коргоого милдеттүү экени эсинен чыгып кетиптир. Бир күнү ээси тырышманкеден түшө калып, колундагы чыбык менен тиги тентектердин сазайынын берди. Ушундан кийин алар таш менен урбай турган болду жана Ак Аазу баарын аңдап ыраазы болуп калды. Көп өтпөй эле Ак Аазу дагы бир ушундай окуяга туш болду.
Шаарга кеткен жолдун боюндагы бир салондун жанында 3 ит бар эле жана алар дайыма асылышчу. Уруштун эмне менен бүтөөрүн билген ээси Ак Аазууну уруштура койчу эмес. Ак Аазуу бул мыйзамды жакшы өздөштүргөнү менен кесилиштеги салондун жанынан өткөндө абдан жаман абалда калчу. Анын каардуу ыркыраганы тигилерди бир аз тайсалдатканы менен алар обочо жерден үрүп, артынан куумуш болуп кордой беришчү. Бир топко чейин ушундай болуп жүрдү. Салондагылар да иттерди колдошуп, ал турсун бир жолу ачык эле тукурушту. Ошондо кожоюн тырышманкесин токтотту да Ак Аазууга «Ал тигилерди» деди. Ак Аазуу уккан кулагына ишенбеди. Ээсин бир карап, иттерди бир карады. Анан кайра ээсине сурагандай карады. Ээси баш ийкеди. «Ал тигилерди ал, акесин тааныт». Ак Аазуу эми олку-солку болгон жок. Кайрылды да тигилерди унчукпай качырып сала берди. Алар да качкан жок. Будуң чаң боло түштү. Иттер үрүп, ыркырап, тиштери шакылдап жатты. Жолдун чаңы көтөрүлүп, эч нерсе көрүнбөй калды. Бир нече мүнөттөн кийин 2 ит калтырап титиреп жатып калды. Үчүнчүсү болсо качты. Ал арыктан ары секирип, тосмодон өттү да талааны карай качты. Ак Аазуу чыныгы карышкыр сыяктуу зымыраган бойдон үнсөзсүз артынан түштү да талаанын орто ченинен кууп жетип, аны да өлтүрүп салды. Ушинтип 3 итти бир өлтүргөндөн кийин ага иттер тийишпес болду. Бул окуя бүт өрөөнгө угулуп, кишилер иттерин бул жоокер карышкырга жакындатпай кайтарып калышты.